таттуу сүйүүчүлөрүнүн эң бир асыл тамагы бул шоколад. Ачу, ак, сүттү, даамду, айтор шоколадын көптөгөн түрү бар. Бирок анын алгачкы түрү ачуу суусундук болгону баарыбызга эле маалым болбосо керек. Андай эмесе шоколадтын тарыхына кайрылып, анын өнүгү жолун карап көрөлү. Шоколадтын тарыхы өзүнө 3000 деген жылдарды камтып келет. Баарыбыз билгендей эле азыркы шоколадтар башында суусундук катары колдонулган. Ал суу какао данынан жасалып, специялар менен ичилген. Америкада жашаган байыркы майя уурусу да какао кудайына ишенип, ырым-жырымдарды жасоо учурунда шоколадты колдонушкан. Ацтектер бул суусундукту кудайдын тамагы деп эсептешкендиктен, аны байлар гана сатып ала алган. Ал эми кадимки катуу шоколадтар 1879 жылы Даниэль Петер тарабынан жасалган. Ошол учурдан баштап шоколадты жасоо өнүккөн. Цивилизациянын өсүшү менен шоколадты өндүрүү жана жасоо жеткиликтүү болуп, атайын фабрикаларда ар кандай даамдагы шоколадтын түрү жасала баштады. Алсак, Германияда шоколад сүйүүчүлөр үчүн атайын музей ачылган. Ал жерде таттуунун түрлөрү коюлуп, келген кардар шоколадты жасоонун жолдорун өз көзү менен көрө алат. Учурда шоколад сүйүүчүлөрдүн саны арбын. Аны жеп коюп гана тим болбостон, искусствонун түрүнө айланткандар да бар. Мода индустриясында да шоколадка өзгөчө көңүл бөлүнүп, анын урматына ар кандай кечелер уюштурулуп келет. Көз жоосун алган эксклюзивдүү көйнөктөрдүн түрлөрү жана аны жасоо жолдору ар бир жандын кызыгуусун арттырат. Ошондой эле стилисттерден кем калышпай, сүрөтчүлөр да шоколадты калемге алып, сүрөттөрдүн мыктыларын жаратып келет. Шоколадты туура өлчөмдө колдонуу менен ден соолукка пайда алып келсе болот. Окумуштуулар далилдегендей, ал иммунитетти көтөрүп, жүрөк кан тамырлар системасына да жакшы таасир берет. Шоколад маанайды көтөрүп, депрессиядан алыс болууга көмөкчү болуу менен бирге энергиянын булагы болуп эсептелет. Андыктан күнүңүздү шоколад менен баштаңыз.